Эгерде жашооңуз кысылып, жүрөгүңүз тарып, өзүңүз туңгуюкка кирип кетсеңиз, эч бир жол таба албай туңгуюкка сүңгүп кирсеңиз, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла аябай көп айтыңыз. Эгерде жолуңуз болбой, эч бир ишиңиз жүрүшпөй жатса, астагфирулла, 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 Аллага кайтыңыз. Анткени биз инсанбыз. Биз инсан болуп жаралгандан кийин сөзсүз түрдө күнөө кылабыз. Мына ошол күнөөбүзгө эң жакшысы истигфар келтирүү. Астагфирулла, астагфирулла. Балким, ошол күнөөңүз себептүү сиздин жолуңуз болбой атат. Балким, ошол күнөөңүз себептүү сиз балалуу болбой жатасыз. Балким, мына ошол күнөөңүз себебинен жолуңуз болбой атат. Балким, мына ушул күнөөңүздүн айынан жашооңуз, жүрөгүңүз, деги эле жолуңуз тарып, өзүңүз туңгуюкка кирип кеттиңиз. Ошол үчүн астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла көп айтыңыз. Анткени шариятыбыз мына ушул нерсеге үндөйт. Истагфиру роббакум, силер Роббиңерге истигфар келтиргиле дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте, бул бир эле риваятында: «Мен күнүнө 100дөн ашуун астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла истигфар келтирем», — деп айтат. Ал пайгамбарлардын пайгамбары, ал инсандардын эң шарапаттуусу. Мына ушундай күнөөлөрдөн алыс болгон инсан күнүнө истигфар аябай көп айтам деп айтып кетти эле. А биз күнүнө канча жолу айтабыз? Эми өзүңүз элестетиңизчи. Сиз экөөбүз бирөөлөрдү капа кылдык, бирөөлөргө жаман сөз айтып койдук, бирөөлөргө жаман СМС жазып койдук, бирөөнүн көңүлүндө калдык, койчу, бирөөнү тилдедик, бирөөнү жаман ойлодук, кол менен да, тил менен да, акыл менен да күнөө кылдык. Эми биз истигфар кылбай, анан ким кылсын? Астагфирулла, астагфирулла. Бул истигфарды көп айтыңыз. Эгерде балалуу болгуңуз келсе, истигфарды айтыңыз. Астагфирулла. Ошол күнөөңүздүн себебинен балким балалуу болбой жүргөндүрсүз, аллаху алам. Келиңиз, тууганым, истигфарды көп айталы. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Бассаңыз да, турсаңыз да, жатсаңыз да, деги койчу, кайсыл жерде болсоңуз да, астагфирулла, астагфирулла. Мунун маанисин билиңиз: Аллах, өзүң кечир, о Аллахым, мени өзүң кечир. Астагфирулла, астагфирулла.